الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hürmetli bir tuğan Müslümanlar Jaratkan merimdi Allah Taala bugünkü günü üstü berekeli olsun Jasagan alsız şul pendeleri kemçilikler menen iptep jasagan ibadattardın Allah'ın kabuldap jaşoodo bilip bilbestén жасаган кемчилик күнөлөрүбүз, каталарыбыз Аллахым өзү кечирип, акыреттеги даражаларыбызды жараткан бийик кылсын. Туугандар, биз Ошту телеканалында түз эфирде болгон Иман Аламынын кезектеги санын иншаллах баштайбыз. Туугандар, шариат маселелеринде ушул түшүнбөгөн, билгиңиз келген маселелер боло турган болсо, жазуу иретинде экранда көрүп турган номерлерге жазып, иншаллах жөнөтсөңүздөр, туугандар суроолорго биз Аллахтын жардамы менен иншаллах жооп бергени аракет жасайбыз. Бир тууганыбыз бул жерде кайрылып жазган экен, саламатсызбы дейт. Менин күйөөм дейт, мен не сүйлөсөм эле кайын журтума ушактайт. Дейт. Айын жұртыма ұшақтайды дейт. Бұл үйбілелік ұрматты бір туғандар. Аллах Субхана ва Тағала Құран-ы Кәрімде Ниса үкім сатру лакум антум сатру лагунна. Аллах айтатына шол сілердің аялдарыңар сілер үшін кейім, алар үшін сілер кейімсіңер. Үйбілелінің ішіндегі үйбілелік болоткан ошондой сырт жага чыкпай турган сырларды үйдүн ичинен чыгарбастан ошол үйдүн ичинде калганы жакшы болот. Үй бүлөнү сактап калуу урматтуу бир туугандар, үй бүлө жашоосуна жеңил желпи мамиле кылбастан үй бүлөнү сактап калуу жолунда шариатыбыз аябай көптөгөн бизге негиздерди, эрежелерди, нормаларды киргизип кеткен. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямдагы ушул нерселерди бизге үйрөтүп кеткен ислам үммөтү. Албетте Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямдын жашоосунда, өзүнүн жеке жашоосунда пайгамбарыбыз бизге үлгү болуп кетти. Аллах таала лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана лиман кана йаржуллаха وَالْيَوْمَ الْآخِرُ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا دَيْتْ Ошол Кудайды көп эскерип жүргөн, Аллах Таалага болгон ишеними бекен, Аллахка ишенип акыретти ошол үмүт кылган адамдар үчүн жана ошол Кудайды көп эскерген инсандар үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын жашоосунда аябай сонун үлгү бар дейт. Ошондуктан туугандар, биз пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын үлгүсүнө биз көңүл буруп иншалла жашасак жакшы болот иншалла. Туугандар, бүгүн биздин темабыз ушул бир аябай бир зарыл болгон ушул жашоодо зарыл болгон бир темага токтолуп кетмекчимин. Сөзсүз түрдө жараткан кудуреттүү Аллах Субханава Таала жана пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам шарият ээлери булар бизге кандайдыр бир норманы киргизип же бир кандайдыр бир ибадатты, бир өкүмдү ушундай милдеттүү түрдө биздин мойнубузга мусулман адамдарга жүктөгөн болсо, дал ошол буйруктарда сөзсүз түрдө адам заты үчүн зарыл керек болгон ошондой пайдалуу эң улуу жакшылыктарды ичине камтыган деп биз билебиз. Ошондуктан туугандарына пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Буняль исламу аля хамсин", ислам ошол беш түркүктүн беш негиздин үстүндө куралган. Ошол негиздердин эң биринчи негиздердин негизи болгон бул албетте бул ыйман, ишеним маселеси. Ыймандын өзүнө жараша өзүнө таандык болгон түркүктөрү болот. Жана ошондой эле экинчи устун бул биздин беш убакыт намазыбыз, беш убакыт намаз. Аллах субхана тала ошол өзүнүн мезгил убакты менен бизге парз кылып койгон бул улуу зикир болуп эсептелет. Инна салата канат алял муъминин китабан мавкута. Намаз ошол өз убагында окулчу кылып Кудай тарабынан ушундай милдеттүү түрдө парз кылынган деп Аллах таала Куран керимде айтат.
Жана ошондой эле ошол негиздеристин бири туугандар орозо, ажылык, бай категориясындагы мүмкүнчүлүгү бар болгон мусулмандар үчүн мына ошол ажылык парз болду. Жана ошондой эле Аллах Тааланын берген ырыскысынан ошо колунда жок, жетим, муктаж, жесир, ушундай кембагалдар менен бөлүшө турган үлүштөрүн чыгарып турган зекет. Мына ошол зекет дагы бир парз болуп эсептелген. Биз айтабыз, ошол социалдык адамдын ушул коомдук жашоосунда аябай зарыл болгон ушундай мамилелердин бири бул ошол Кудайдын берген ырыскысын Аллахка шүгүр келтирип, Кудайдын парзын өтөп, аткарып, бүгүн мисалы мамлекеттик ошо элдин ушул казынасы, бюджетке мисалы ишкерлер жана ошол тирилик кылган инсандар ошол сот фондко өздөрүнүн налогторун отчислять эткен сыяктуу эле бай адамдар ошол мусулманчылыктын парзы болгон зекетти акылуу ошондой адамдардын катарына ошолорго чыгарып турушу керек. Бул ошол социалдык көйгөйлөрдү чечкени аябай чоң, салымы аябай улуу. Бул ошол баягы коомдогу ушул бай менен кембагалдын ортосундагы болгон ушул айырмачылыкты жана ортодо коомдогу болгон ошол жаман терс сезимдердин напряженияны түшүрө турган ушундай бир чоң дары дагы болуп эсептелет. Туугандар, ушул сыяктуу эле бүгүн мына ушул ислам дини биз үчүн дагы бир норманы киргизип кетти. Бул албетте мусулман адамдын бул дүйнөдөгү иштеп тирилик кылып тапкан ошол мал мүлктөрүн калтырып кетүү. Бул мурас маселеси. Мусулман адам өзүнүн артындагы калган муунуна, өзүнүн балдарына жана ошондой категория мураскорлукка акысы бар эң жакын адамдардын категория апа, эне, ата, бир туугандар, өзүнүн балдары, мына ушул сыяктуу категориядагы адамдарга калтыра турган мурас. Аллах субхана тааала бул нерсени бизге Куран Каримде айтып кеткен. Мурас маселеси Куранда чектелүү гана аяттарда келген. Дана жана так бул ушундай мухкам, ушундай белгилүү, дана ачык болгон ошондой үлүштөрүн Аллах субхана тааала белгилеп кеткен. Туугандар, мына аялдар сүрөсүнө Аллах субхана тааала айтат: "Лиржаали насибу мимма тарака аль-валидани валь-акрабуна валин-нисаи насибу мимма тарака аль-валидан валь-акрабуна мимма калла минху ау кафура насибан мафруза". Аллах тааланын ушул аятында ата эненин калтырып кеткен мүлктөрүндө жана ошондой эле жакын адамдардын калтырган мүлктөрүндө эркектердин үлүшү бар. Эркектердин үлүшү бар жана ошондой эле ошол ата эне жакындардын калтырып кеткенде аялдарга дагы болгон ошондой үлүш бар. Аял заты дагы ошол мураста өзүнүн үлүшү бар. Азбы, көппү, Кудай тарабынан милдеттүү түрдө ошол чектелген, белгиленген ошол нормасы менен бул нерсе ишке ашышы керек. Аллах субхана тааала калла минху ау кафура насиба мафруда, бул Аллах тарабынан берилген, Кудай тарабы милдеттүү кылган ошондой өлчөм. Кандай болсо дагы бул нерсени калтырып кетүү керек. Аллах субхана тааала Куран Каримде туугандар, мына ошол ушул норманы киргизип ушул мураскорлуктагы болгон аял затынын статусун, коомдогу болгон статусун ислам дини аябай жогоруга көтөрүп келет. Эмне үчүн дегенде туугандар, илгерки ошол мына ушул шариатыбыз ислам дини келерден алдын ошол караңгылык бир доорлордо аялдардын статусу, коомдогу болгон статусу абдан төмөн болуп, мына субханалла булардын укуктары тебеленген, булардын укуктары аябай ушундай бир адилетсиз ушундай бир сүрөттө болуп келген. Бул бир гана араб өлкөлөрүндө гана эмес, бул башка өлкөлөрдө дагы мына ошол ушундай жакшы эмес сүрөт абал болгон. Туугандар, чалбаңыздар, телефонго чалууларга жооп жок. Суроолор болсо жазуу иретинде жөнөтүңүздөр, иншааллах жооп беребиз. Туугандар, мына ошол аял затынын мисалы бир ислам ушул арабтардагы караңгылык доорундагы болгон арабтардын
İslam'dın, ayaldardın oşol koğumu, koğumdogu bolgon ordu kanday tömen ekenin misalı oşol güyösü göz çumup ötüp ketkenden kiyin oşol güyönün jakındarı bul ayal menen buyum sıyaktuu kalagan nesen jasaşkan. Kalasa oşol bir toğandan kalgan misal oşol gelinge üylönüp aluu je bolbosa başka birege kalaybı kalabaybı yerge uzatıp jiberi je bolbosa tap takır turmuşka berbesten oşol üydün içinde kul sıyaktuu kamap koyuu mına oşol nerse öküm sürüp kelgen. Ошондуктан бул аялдын ошо ордо аябай төмөн болгон жана ошондой эле батыш өлкөлөрдө дагы болгон илгерки доордогу аялдардын статусун биз жакшы билебиз. Бирок туугандар акыркы кездерде биз мына ушул аябай кооз, аябай ушундай адамдардын кулагына, жүрөгүнө майдан жаккан укмуш урандар менен мисалы ушул көптөгөн бүгүнкү коомдо аялдардын укуктары тебеленип келет. Мисалы ошол эле бүгүн дүйнө жүзүнө өздөрүнүн эрежесин таңуулап, өздөрүнүн ушундай каалаган нерсесин өкүм сүрдүрүп жүргөн, мисалы ошол дүйнөгө биз үлгү болобуз деп жүргөн, башкаларга хан бий болуп жүргөн ошондой державалардагы туугандар мына ушундай аял затына болгон укукту биз тең кылышыбыз керек, аял заты тебеленбеш керек укуктары деп туруп, мына ошол физический жактан, физикалык жактан эркектерге тең келе албаган ошол аял затын эркектер менен бирге кошо мына ошондой оор жумуштарга чыгарып, ошол жерде эркек менен бирге иштеп, кыскасы ушундай көптөгөн зулумдарга кабылып келет. İslam'dagı tuğandar ушул кээ бир нормалар динден түшүнүгү жок, билими тайкыл болгон инсандар үчүн İslam'dagı келген нормалар бул кандайдыр адамдын эркиндигин, адамдын азаттыгына мисалы ошол шек келтирген нерсе, адамды тыйып, бул адамга ушундай бир дискомфорт тартуулайт деген ушундай туура эмес баа берген инсандар дагы болот. Албетте бул динден болгон маалыматтын тайкылыгынан улам ушундай нерсе келет. Жүрөккө хидаят, ыйман бекем кирбесе сөзсүз түрдө мына ошол исламдагы муну кылса болбойт, мындай кылса болбойт, мындай жүргөн болбойт, тигиндей жүргөн болбойт деп булардын ошол аң сезимине ошол бардык ошол категорический запрет тыюу салынган нерселер бул абдан оор туюлат да. Негизинде чындыгында алып көрө турган болсок ошол тыюулардын артында мисалы чоң жакшылык бар экенин биз билебиз. Мисалы ошол айталык алкоголдук ичимдик, баңги заттарды эгер ислам тыюу салып арам кылып аткан болсо сөзсүз түрдө бул нерселерден албетте чоңдогон зыяндар адамдарга келип атканы бул табышмак эмес. Ошондуктан туугандар бүгүн бул ошол дин көп нерсени тыйып адамды ушу эркиндигин эркиндигине ушундай бир шек жаратып атат деген инсандар биз алып көрөбүз. Мисалы дин ишеним негизинде ой жүгүрткөн эмес, жөн эле ушул адамгерчилик, материалист боло турган болсо дагы жок деген адамгерчилик ошол өзүнүн нормаларын, өзүнүн баалуулуктарын гуманизм институтунун негизинде курган инсандар дагы туугандар бул дүйнөдө көптөгөн ошол моралдык жактан чектелген ушундай нерселер бар. Мисалы коомдук жерде адамдын адеп сактап жүрүшү, адамдын баягы чоңго болгон сый, кичүүгө болгон ызат деген нерсе, коомдогу жүргөн баягы публичный жерде жүргөн жана ошондой эле башка жерлер, бардык жерде норма бар, ошол тыюулар бар, ошол динсиз болгон адамгерчиликтин үстүндө курган адамдардын деле тыюулары болот. Бул тыюулар туугандар адамдын эркиндигин чектеп коюп атат деген нерсени биз бул нерседен түшүнбөйбүз. Эмне үчүн дегенде ошол нормаларды сактап калуу дал ошол адамгерчилик рамкаларынан чыгып кетпестен өзүнүн адамдык жүзүн, адамдык касиетин жоготпош керек деген нерсени биз түшүнөбүз. Жана ошондой эле алар дагы ошол нерсени түшүнөт. Эмнегедир диндеги келген ошондой нормалар бул адамдын укугун тебелеп жана адамдын эркиндигин чектеп коюп аткандай туюлат. Ошондуктан туугандар маданияттуулук дегенде адамдын каалаган нерсесинин баарын жасай бербестен кээ бир кестерде ошондой адам өзүн чектеп өзүн бир рамкаларда алып жүрүшү дагы мына ошол адамдын кереметтүүлүгү, адамдын касиеттүүлүгү
жана акыл аң сезими жок болгон айбанат аламынан айырмаланып турушу мына ошол нерсе менен болот. Адам деген жакшылык жана жамандык мына ушундай нормаларды карап иш тутканы бул туугандар адамдын эркиндигин чектеп эмес, балким адамдын эркиндигин бекемдеген ушундай эреже. Алла субхана тааланын Ниса сүрөсүнүн бир аятын: "Я айюхаллазина ааману ла яхиллу лакум ан тарисуун нисаа кирха ва ла таъзулухунна ли тазхабу би баъди ма атайтумухун". Аллах мына ушул жерде айтып атат: "Оо иман келтирген адамдар, мусулмандар, силер аялдарды ушундай баягы мажбурлаган абалда, алар жагап жакпайбы, ошолорго ушундай мажбурлук мамиле кылып жасаганыңар жана ошондой эле алардын ошол силер берген ушул кандайдыр мүлктү кайтарып алуу максатында аларга ушундай бир оорчулук, атайын ушундай ыңгайсыз шарттарды жаратып, алардын ошол нерсе аркылуу ошондой катуу бир мамиле менен кармаган туура эмес жолдор менен ошол материалдык баалыкты кайтарып алып коюш үчүн ошондой нерсеге түртпөгүлө деп Алла субхана тааала мынакей ушул аятында айтып жатат. Туугандар, мына ушул башка бир Алла таала аятында мисалы юсикуллаху фи аулядикум лиззакари мислу хаззил унсайайн. Алла таала айтып атат мынакей ушул жерде Алла силерге осуят кылып мына балдарыңарда силерге ошол буйрук берип атканы ошол мурас маселесинде эркектер үчүн бир эркек үчүн эки аялдын үлүшү берилет деп мына ушул аятында Алла таала айтып атат. Бул нерсеге дагы мисалы кээ бирлер ушундай бир критика көз караш менен карап мына ушул жерде дагы аялдын алсыздыгы, аялдын физический жактан ушул алсыздыгы ошондой бир назик макулук болгондуктан эркектин күчү бар эми. Ушул аял алсыз болгондуктан ушул аялга мурас бөлгөндө ушул көбүрөөк ушул жерде берип койсо болбойт беле? Эмне үчүн аял затына эки эркектин үлүшү эмес, эмне үчүн эркекке эки аялдын үлүшү берилет деген ушундай суроолор дагы жаралышы мүмкүн. Бирок урматтуу бир туугандар, мына ушул мурас маселесине биз кайрыла турган болсок, мына кээ бир орундарда аялдын эркекке караганда алып жаткан үлүштөрү көбүрөөк болгон кездер, ушундай положениялар кездешет. Аял затына көбүрөөк же болбосо тең же эки эсе көп алган ушундай мурас бөлүштүрүүдө ушундай чоң үлүшкө ээ болгон орундар дагы көп кездешет. Туугандар, мына ошол мурастын калтыруусу адамдын, мисалы айтайлы, бир эркек киши бул дүйнөдө ошол тирилик жасап, ошол анын артындагы калып аткан муундарына, бала чакаларына ошол мурасты калтыруу, кандайдыр материалдык баалуулукту калтыруу, бул пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айткандай, бул эң сонун нерсе. Эмне үчүн дегенде, анын кийинки урпактары материалдык жактан кыйынчылыктарга дуушар болуп, өздөрүнүн ушул жашоодо адал бир жашоо кечирүү үчүн, алардын динине, башкасына ушул материалдык таңкыстык терс таасирин тийгизбестен, башкалардын мүлкүнө, башкалардын колунан көз артпастан ушундай таза, өзүнчө көзү жана жүрөгү ток болуп жашоо кечириш үчүн адамдын материалдык мүлктү мурас кылып калтырып кетүү, албетте бул эң сонун нерсе. Бул дүйнөдө мисалы ушул адамдын байлыгынын ушул келе турган эң туугандар капиталдын көбөйүшү, капиталдын өсүшү жана капиталдын байлыктын келишинин мүмкүн болгон жолдору эки түр, эки закон, ошол мыйзамдуу эки жол болушу мүмкүн. Бири адам өзүнүн ошол кесиби менен муктасап кылган аракет күч менен топтолгон, адал мээнети менен топтолгон ушундай байлык боло турган болсо, экинчиси бул албетте ошол байлык ата энесинен калып кеткен ошол байлык, бул дагы мыйзамдуу жана бул адал сүрөттөрдүн бири болот. Жана ушул нерселерди дагы туугандар ошол экономикалык жактан дагы ушул коомдун ичинде жакшы өзүнүн жакшы таасирлерин, пайдасын тийгизе турган нерсе. Туугандар, албетте бул нерсенин нормалары бар. Албетте нормалары бар. Бул туугандар мурасты сөзсүз түрдө мына ошол калтырып кеткен мүлк боло турган болсо, бүгүн кээ бир адамдарга биз назар сала турган болсок, урматтуу бир туугандар, ушул Кудайдын осуяты, ошол мүлктү мураскорлордун ортосунда бөлүштүрүү,
ошондой системасы эгерде функционирует этип ишке ашпай турган болсо сөз түрдө биз көрүп атабыз мынакей динсиз болгон коомдо же болбосо ошол мусулман болгон коомдордо дагы көзү өтүп кеткенден кийин туугандардын ортосунда кандай деген согуштар болуп атат соттон сотто калтырган үйүн калтырып кеткен ошол анын мүлкүн талашып мына адамдар согушуп жүргөнүнө дагы биз күбө болуп турабыз. Бул нерсе бар нерсе. Ошондуктан дагы ошондой эле туугандар ошол калып кеткен мурастын эгерде ошол адамдын карзы бул дүйнөдө карзы болушу мүмкүн эле. Ал карзынан кутулбастан мисалы байлыгын балдарына ошол балдары байлыгына ээ болуп туруп кийин карзын доолап келген адамдар өздөрүнүн ошол күбөлүгү менен алып келген ошол расписка ушундай сыяктуу кагаздар менен дагы келген чакта көзү өтүп кеткен адамдын мураскорлору анын балдары мисалы ошол акчаны төлөбөстөн ошол нерсени атасынын карзын төлөбөстөн айдап жиберген окуялар дагы бизде аябай көп кездешет. Ошондуктан ушул мүлктү ажыратуу мурасты туугандар ошол жакындардын ортосунда бөлүү үчүн эң биринчи негизги ушул процедураларды ишке ашыргандан соң гана ошол акча адамдардын ортосунда бөлүнүшү керек. Биринчи орунда ошол өлгөн адамдын албетте ошол похоронный ошол көмүү ритуалдары бардыгы ошол кызмат кылган адамдардын акылары төлөнүш керек. Анын жуулган, анын кепини, анын ошол алып барып көмгөнү багы көрдү каскан адамдардын акылары мына ошол адамдын мүлкүнөн бөлүнүп берилиш керек. Жана ошондой эле бул адамдын карздарын талап кылып келе турган болсо Алла субхана тааланын бибади васийятин юси биха аудайн ошол осуятын аткарып же болбосо ошол карзын үскөндөн соң андан кийин ошол калган мүлк мураскорлордун ортосунда анан кийин үлүштөрү бөлүнөт. Осуятты дагы албетте ошол өлүп кеткен адамдын осуятын дагы ишке ашыруу керек. Бул нерсе туугандар албетте мисалы акча үчүн байлык үчүн мисалы ошол өзүнүн жакынына же болбосо кээ бир жерлерде биз күбө болуп атабыз өзүнүн ата энеси же болбосо жакынына кол салып ошол покушение на убийство ошол заказной адам өлтүрүү ошонун мүлкүн тезирээк ээлик кылайын ушул өлүп кетсе тезирээк ушул мүлк калса ошол нерсеге распоряжаться этем деген жаман ниет менен болгон ошондой аракетти көргөн адам автоматтык түрдө ошол мурастан кур калат. Ал мурастан кур калат, мурас ага эми берилбейт. Бул нерсе тыюу салынган. Ошондуктан эле баягы динсиз болуп кеткен эгерде мусулман болбой турган болсо мусулман болбогон адамга дагы мусулманга мураскор болушу мүмкүн эмес. Ошондой эле кулдук абалда калгандар дагы мураска ээлик кылыша албайт. Туугандар, гусулу жок Куран окуп келим айтса болобу дейт. Гусулу жок Куран окуган болбойт. Алла субхана тааланын Куран Карим бул Алланын сөзү. Ошондуктан калиманы айтсаңыз болот, дубаларды айтсаңыз болот, бирок Куран окубайсыз. Гусулду жасагандан кийин Куран окулат. Канча жашында салмасызбы, канча жашында оронсо болот дейчи, бойго жеткен кезден баштап оронгону жакшы. Урматтуу туугандар, мына ушул керек болсо ушул оронуу маселеси жана башка ушундай маселелер көпчүлүк адамдарга бул оор жана бир машакаттуу болуп туюлса, адамдардын ушул аял затынын кандайдыр бир ошол кемчилик кысым болуп атат деген ушундай туура эмес түшүнүк болуп аткан болсо, туугандар, бул туура эмес жаңылуу. Урматтуу туугандар, бүгүн биздин убактыбыз кичине кыскараак экен, ошондуктан убактыбыз соңуна чыгып калды. Мен сиздер менен туугандар үзүр көптөгөн суроолорго мен жооп бере албай калдым. Ушул кичине мурас маселеси тууралуу сөз кылып кетмекчи болуп, ушул суроолорго жооп бере албай калдык. Бирок иншаллах, урматтуу туугандар, келерки жума саат 4:00 иншаллах ушул Оштобу телеканалында түз эфирде көрүшкөнчө иншаллах саламатта калыңыздар. Алла субхана тааала элибиз журтубузга кудайым тынчтык, биримдик, ынтымак берсин. Кырсык апаттардан жана душмандын жаман ойлорунан, тополоңдон кудайым бизди сактасын. Аллаху тааля аалам. Ва саллаллаху саллама аля хайри халки Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.